Беш нерсени кылуучуга тоодой сооп жазылат экен. Ошол беш нерсенин себебинен ырыскысы кенен болот экен. Биринчиси, азбы, көппү, дайыма садака берип турган адамга, азбы, көппү. Түшүнүктүүбү? Аалымдар айтат, бай адамга акча берип коюш оңой. Байкасаңар, эмне, ал чыгарды да берип койду, ал уже ал проблема да кылган жок, берип койду жөн эле, анткени акчасы бар да. Эми сенде эмне кымбат болсо, ошону бергенге аракет кылгыла садака иретинде. Байлар, убактыңарды бергиле. Байлардын убактысы жок, билесиңерби? Байдын такыр убактысы жок. «Время — деньги» деп ошолор чыгарган да. Биз болсо жайлоодо жамбаштап жатсаң сонунда. Бизге ушундай да. Көчөнү карасам.